Мына биринчи цех болчу ушул, исходный. Ушул жерде аталар иштечү биякта. Ну, вредный производство болгон ушул жакта, абдан эме болгон да мындай. Вредный деп калдыңыз, кесепеттер эмне? Ну, там кичине радиация болгон. Потом тут уже жумушубуздун баары жанагы сложный кислоталар менен иштечүбүз. Кислота, сама кислота өзү вредный продукт да. Там испарение эмеси, кислота да. Плюс радиация бар болчу, радиация. Ошон үчүн жанагы пенсияга 50 жаштан пенсияга чыкчубуз. Эрте, э? Да, эрте чыкчубуз. Вот, ну, акча төлөчү бизге абдан, заработка абдан. Башка жерде караганда жакшы төлөчү. Ну, конечно. Момундай айлыкка барганда момундай сумка менен барчубуз, пол сумка денег. Ну, айлык төлөчү. Ну, анан көп жашаган жок, мына чалдарыбыз багышта пенсияга чыкты 5-6 жылдан кийин.